Аялзат, асылзада, сөз жетпеген бийиктин бийигисиң, көз жетпеген айткандай Умай эне улуу атың ааламда бүт адамзат аздектеген. Энелер бар бул дүйнө аста аста чайпалбай кармалгансыйт тең салмакта. Калыстыгы жок болсо энелердин, оодарылмак жер шарыбыз бир заматта. Аял эне, ансыз өмүр уланбайт. Аял булак, ансыз дайра куралбайт. Ааламдын да өз огу бар айланган, айсыз күнсүз табиятта тура албайт. О энеке, бакыт жайыт жамалыңдан. Ойго баттым доорумда, заманымда. Неге мен анда асманды карап жүрөм, бейиш болсо өзүңдүн таманыңда? Кадамыңан күнүгө тапкан ардак. Кимдер сенин ролуңду аткара алмак? Тагдырымдан запкы жеп кулап жатсам, жүрөгүңдү берерсиң башка жаздап. Урматтуу айымдар, сиздерди келе жаткан аялдардын эл аралык күнү, 8-март майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Биздер мырзалар үчүн 8-март айымдардын майрамы мааниси эң чоң. Анткени бул майрам биздин апаларыбыздын, биздин жолдош жубайларыбыздын, биздин кыздарыбыздын, аяштарыбыздын майрамы. Ушу майрам кут болсун сиздерге, бекем ден соолук, ишиңиздерде ийгилик каалайбыз. Үйүңүздөргө да дайым бейкуттук болсун. Ал эми сот системасына байланыштуу айта турган болсок, сиздер ушул ийгиликке өздөрүңүздөрдүн калыстыгыңыздар менен, ак эмгегиңиздер менен жетишип атасыздар. Сотко келген адамдардын тагдырына байланыштуу маселелерди чечип атасыңыздар. Сотко келген адамдар ар дайым ушул чечим, ушул өкүм эң мыйзамдуу, калыс чечим болду деп, иштеринен ыраазы болуп кеткендей болсун. Биздин сот системасында аппаратта иштеген кыздарыбыз үчүн кийин алар дагы ушу биз жеткен ийгиликтерге жетишип, өздөрүнүн эмгеги менен өлкөбүзгө, элибизге ак кызматын кылып, элдин арасында урмат сыйга ээ болушсун. Урматтуу айымдар, сиздерди жаздын алгачкы күндөрү кирип келе жаткан 8-март майрамыңыздар менен куттуктайм. Аял заты үй бүлөдө гана эмес, мамлекеттин өнүгүп өсүшүнө да салымы өтө чоң. Сиздердин жүрөгүңүздөрдөн чыккан жылуулук турмуштун оор жагдайларында күчүңө күч, демиңе дем кошуп, келечекке болгон ишенимди арттырат. Сиздерге чың ден соолук, аялдык бакыт, түгөнбөс мээримди жана ааруулукту каалайм. Майрамыңыздар кут болсун, урматтуу айымдар!